أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله يبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له، سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. آمنت بالله، صدق الله العظيم. Жана эч бир мусулман эркек, аялга Аллах, Алланын Расулу өкүм чыгарса, анда тандоо укугу жок. Ал эми ким Аллахка, Алланын өкүмүнө каршы чыкса, ал ачык адашууда. Жана эстегин, сен айттың ушундай адамга, ага Аллах Таала жакшылык кылган, сен да жакшылык кылгансың, аялыңды өзүң кармап тур деп. Алладан корк. Алла ашкере кылган нерсени жашыргың келди. Адамдардан кооптондуң. Аллах гана коркууга татыктуу. Зайд аны менен ажырашкандан кийин сага аны никелеп бердик. Момундарга өздөрүнүн бакма балдарынын аялдарын алса күнөө эмес экендигини билдириш үчүн, алар ажырашкандан кийин Алланын өкүмү ушинтип аткарылат. Жана мусулманга жана пайгамбарга Алла фарз кылган нерседе эч бир күнөө эмес. Бул Аллахтын жолу, мурдагы пайгамбарларда ушундай болгон. Алла Тааланын тагдыры чечилген. Алланын тараптан тагдыр баардыгы чечилген, дайындалган. Ал пайгамбарлар Аллахтын динин жеткизишет, Алладан коркушат, Алладан башка эч кимден коркушпайт. Эсеп китеп үчүн Аллах жетерлик. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам силердин бир дагы эркегиңердин атасы эмес, бирок ал Алланын Расулу жана акыркы пайгамбар. Алла Таала баардык нерсени билип туруучу. Бул Ахзаб сүрөсүнүн 36, 37, 40ка чейинки 3-4 аят. Мунга чейинки өткөн сабакта Аллах Субханала ва Таала мусулмандардын 10 сыпатын айткан. Мусулмандардын, эң жакшы мусулмандардын 10 жакшы сыпат, эркектердин, аялдардын сыпаттарын айткан. Ал жерде негизги сыпат вал канитина вал канитат. Алар баш ийүүчү эркектер жана баш ийүүчү аялдар дегенбиз. Баш ийүү эң чоң неамат. Негизги нерсе дин имтисал. Аллахтын диниге баш ийүү. Мына ушул негизги диндин талабы. Ким баш ийсе Аллахка, пайгамбарга, ал бактылуу. Ким баш ийбесе, тоң моюндук кылса, уккусу келбесе, менин ыктыярым бар десе, ал адам бактысыз болуп калат. Ошол негизинде мына аят түштү. Себеби буга чейинки аятта Аллах субханала таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын аялдарына ыктыяр берген эле. Аяты тахирди окудук өткөндө. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ким кааласа бул дүйнөнү. يا أيها النبي قل لأزواجك إن كنتن تردن الحياة الدنيا وزينتها فتعالين أمتعكن وأسرحكن سراحا جميلا. Бул тахир аяты ыктыяр берди эле. Ким кааласа, дүйнөнү кааласа, мен дүйнөнү беремин, өзү жашасын, ажырашамын. Ким мени менен жашагысы келсе, ошол кыйынчылык абалда жашаганга макул болсун деген аят ыктыяр берген эле. Бүгүнкү сабакта эми Аллах субханала таала эмнени айтып атат? Аллахтын өкүмү бир өкүм берсе, анда ыктыяр жок экендигин айтып атат. Кээ бир учурларда Аллах субханала таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейhi вассалам өзгөчө сахабаларга машвара катары кайрылган учурлар болот. Машвара катары кайрылган болсо, анда ыктыяр болот. Машвара болсо, ыктыярың бар. Ал эми Аллахтын, пайгамбардын өкүмү болсо, анда машвара кылынбайт, ыктыяры жок. Аны аткарганга мусулман эркек дагы, аял дагы милдеттүү. Мына ушул аятта Аллах субханала таала: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة деп атат. Мусулман эркекке жана мусулман аялга Аллах таалам бир өкүмдү, чечим чыгарса, алардын ыктыяры жок, алардын ыктыяры жок. Балким деп атат. Ким эмне кылса, баш ийбесе, тоң моюндук кылса, ал толук адашат деген аят. Бул аяттын шааны нузулу, түшүшү дагы ошол Зайд ибн Хариса менен Зайнаб бинти Жахш разияллаху анхага түшкөн, экөөнө байланыштуу аят. Өткөн сабакта айтканбыз, Зайд ибн Хариса деген бир сахаба болот. Бул сахаба башында арабтарда, жахилият доорунда эмне кылган? Бири бири менен урушуп турган. Урушуп, анан колго түшүрүп алып, колго түшкөн адамдарын апарып камап, кул кылып сатып берген. Ошентип Зайд дагы разияллаху анху жаш кезинде уруш болуп арабтарда, анан муну бирөөлөр басып алып, Меккеге апарып сатып берет. Меккеде сатылып кетет. Сатканда Хаким ибн Хизам деген бир адам сатып алат. Бул адам Хадича разияллаху анханын тууганы болот. Анан Хаким ибн Хизам муну Хадича энебизге берет, хадия кылып сатып берет 400 дирхамга. Хадича энебиз муну алат дагы, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен үйлөнгөндөн кийин пайгамбарыбызга хадия кылат. Пайгамбарыбыздын кызматчысы болот Зайд, Зайд ибн Харис, Харисанын баласы Зайд деген сахаба. Бул ушундай сахаба, эң биринчи төрт адам мусулман болгон, ошонун бирөөсү Зайд ибн Хариса. Биринчи мусулман болгон Хадича энебиз, Хадичатул Кубра разияллаху анха, Абу Бакр Сыддык разияллаху анху, экинчи Али Муртаза, Хазрат Али разияллаху анху, төртүнчүсү Зайд ибн Хариса. Себеби пайгамбарыбыздын үйүндө кызматчысы болгон, пайгамбарыбыз ар дайым көрүп турган, биринчи мусулман болгон адамдардан жаш бала болот. Келип пайгамбарыбыздын кызматында жүрөт. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга ыйман келтирет, кызматында жүрөт. Ошол келип кул болуп сатылган учурларында 9 жашта болот. 8-9 жаштагы саби мумайиз дейт уламалар, акылга жетип калган, түшүнүп калган жаш бала болот. Анан арабтарда жахилият доорунда дагы хаж болгон. Булар хажга барып турган. Ата энеси бул Калб кабиласынан болот. Хажга келишет Меккеге. Хажга келип келгенде туугандары бирөө таанып калат. Баягы Харисанын баласы окшойт деп чакырып сурайт: «Атың ким?» «Зайд». «Ким баласың?» «Харисанын». Анан бул хаждан кийин барып айтат атасына: «Балаңды көрдүк, балаң ошол жерде, Меккеде жүрөт, Мухаммад алейхисаламдын, Мухаммаддын колунда экен, кол астында экен», — деп айтат саллаллаху алейхи вассалам. Анан атасы, анан бир тууган агасы Жабала ибн Хариса экөө келет. Келип пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга жолугуп айтат. Жолукканда пайгамбарыбыз сурайт: «Тааныйсыңбы буларды?» — дейт. «Тааныйм, бул атам, бул агам», — деп айтат. «Тааныймын», — дейт. Анан айтат: «Я Расулалла, бизге ушул немени, сизге берген акчаны берейлик, канчага алган болсоңуз, баламды алып кетейин», — дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Мен силерге бир ыктыяр бербейинби балага? Ыктыяр берейлик, бала кааласа кетсин, кааласа калсын», — дейт. Ыктыяр бергенде баласы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам тандайт, пайгамбарыбыз тандайт. Себеби пайгамбарыбыздай затты көргөн эмес, пайгамбарыбыздай ата ана мушфик адамды көргөн эмес. Арабтардын жахилият доорунда дагы кудду азыркыдай доор болгон. Баягы баланы тарбиялаганда күч менен, кордук менен, уруу менен, тепкилөө менен тарбиялаган. Урдук кордук көргөн бала жакшы жерге барып сый урматты көрсө, ал жерден кеткиси келбейт. Ошон үчүн ал дагы жахалат доорунда ошондой болгон. Эмне кылган? Пайгамбарыбыздын үйүндөгү адеп ахлакты, динди көрүп туруп, кетпейм деп калып калат. Калып калгандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бул баланын курбанчылыгын көрүп туруп, анан эълан кылат. Кабанын астына барып, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эълан кылат: «Бул Заид ибн Мухаммад, менин балам», — дейт. «Мен бала кылып алдым, муну азат кылдым, бул менин балам», — дейт. Анан ошол убакыттан баштап Заид ибн Мухаммад деп аталып калат. Ага чейин Заид ибн Хариса. Кийин аят түшөт. Ахзаб сүрөсүндө окуганбыз, деген аят окудук. Ушул аяттан Аллах субханала таала: «Бакма балаңар өзүңөр балаңар эмес, аларды аталарын айтып чакыргыла. فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم وكان الله غفورا رحيما» аят түшкөн. Ушул аяттан кийин Аллах субханала таала: «Бирөөдү бакма бала болсо, өзүнүн атасын айтып чакыргыла, силердин насабий балаңар болбойт», — деген аят түшкөн. Анан Заид ибн Хариса болуп калат. Анан Заид разияллаху анху чоңоюп, бойго жеткенде, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам үйлөйт. Биринчи Умму Айман деген аялга үйлөйт. Умму Айманга үйлөп, андан бир балалуу болот. Анын баласы баягы Усама ибн Зайд. Усама ибн Зайд деген сахаба бар. Зайдтин баласы Усама деген хиббу расулиллах саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын эң сүйүктүү сахабаларынын бирөөсү болот Усама ибн Зайд. Хадистерде көп окуйсуңар, разияллаху анху. Ушул Зайдтин баласы болот, Зайд разияллаху анху баласы болот. Бул Умму Айман энеси кара болот, аялы өзү кара болот, бирок Зайд мындай чырайлуу адам болот. Арабтардын баары кара эмес, баягы буудай раң чырайлуу адамдардан болот. Анан Хабашадан үйлөнгөн болот Умму Айман. Андан баласы апасын тартып, Усама дагы кара бала болот. Бирок Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам аябай жакшы көргөн, хиббу расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбары сүйүктүү сахабалардын бирөөсү болгон. Ошол учурда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Заид разияллаху анхуну дагы үйлөйүн деп, Зайнаба бинти Жахш, Зайнаб бинти Жахш деген бир аялга үйлөйм деп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам түшөт. Ал Зайнаб бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жээни болот. Зайнаб бинти Умама, Умайя бинт Абдулмуталлиб. Умайя менен пайгамбардын атасы Абдулла бир тууган несинин, аммасынын кызыны пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам баласы Заидка алып бергиси келет. Жээнин алып бергенге туура келет дагы, жуучу жөнөтөт. Жуучу жөнөткөндө биринчи пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүгө экен деп ойлоп калышат. Кийин билсе, пайгамбардын өзүнө эмес, Заидка экенин угуп, алар макулдугун бербейт. Өзү да каршы болот жана агасы Абдулла ибн Жахш, бул да каршы болот, сахаби, бул дагы макул болбойт. Анан ушинтип булар макул болбогондон кийин Аллах субханала таала ушул аятты түшүргөн: «Аллах, Аллахтын элчиси бир өкүм чыгарса, анда силердин ыктыярыңар жок, аларды ага баш ийгиле, чечимге аткаргыла», — деген аят түшкөн. Ушул аят. Алардын өзүнүн ишинде, буйругунда эми ыктыяр жок деген аят түшкөн. Зайнаба бин Жахш, Зайнаб энебиздин баягындай баш тартканынын себеби, бул курайшия болот, курайш уруусу болгондо дагы хашими, курайштердин ичиндеги эң улуу уруу, эң сыйлуу, кадыр баттуу улуу бул эмне, хашимилер болгон. Эми улуу уруунун кызы кичинекей бир кул болгон кызга тийгиси келген эмес. Себеби бул кул болуп азат болду да, бул кул болуп атат. Тигилер уруусу аябай эме болгон, бийик болгон. Арабтарда фахру бил ансаб, насаптын аябай фахырланган, мактанган. Ошон үчүн насабына булар катуу мактанган адамдар болгон. Насапты карашкан, насаптарын кара, бул кул болсо, мен буга туура келбеймин, экөөбүз куф эмеспиз, барабар эмеспиз деп, Зайнаб энебиз башында көнбөй койгон. Кийин Аллах Тааланын өкүмү экен деген түшүндүргөндөн кийин, анан макул болушуп, никелешет. Никеленгенден кийин көп жашабай экөө келишпей калат. Көп жашабай экөө келишпей калат. Жалпы жашоолору бир жылга жетет, бир жылдын тегереги болот. Ошонун тегерегинде жашашат. Экөө келишпей, баягындай фикир келишпестен, акыры ажырашканга туура келет. Азыр Куранда айтат, экөө ажырашат. Ажырашкандан кийин ошол учурларда Зайнаб, Зайд разияллаху пайгамбарыбыз келип көп машвара кылат: «Я Расулалла, экөөбүз келишпей атабыз, ажырашсам болобу?» десе, пайгамбар: «Жок, ажырашпа, сенин аялың, аны менен жаша, Алладан корк, хакыңа да кыла бер», — деп ага эмне кылат, таргип бере берет, жашаганга аракет кыл деп көп пайгамбарыбыз саллаллаху кызыктырат. Бирок акыры тагдыр экен, экөө ажырашат. Ажырашкандан кийин пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам аябай кыжаалат болот. Биринчиден, пайгамбар сунуш кылып үйлөдү де, булар ажырашып кетти. Экинчиден, бул аял курайшия аял, улуу насаптуу аял. Эми арабтарда бир кулдун аялы болуп чыкса, аны эч ким албайт. Муталлака болсо, аны албайт. Ушундай бир аар бул. Ушундай биринчи башында көнбөй тийген, кийин дагы аарда, уятта калып кыйналбасын деп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ушуну өзүм эле алат окшойм деп, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзү алганга неме кылат, ниет кылат. Кээ бир риваяттардан Аллах субханаху ва таала пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга вахий менен билдирет, илхам аркылуу. Ошо илхам менен пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга вахий менен билинет, вахий гайр матлу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошол аялды алганга Алла Таала эмне кылат, өкүм кылат. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам нике кылайын десе, экинчи тарапта дагы бир нерсе турат. Ал нерсе жахилият доорунда адамдар бакма балдасыны, мутабанна, бакма баласыны өзүнүн баласындай көргөн. Ошон үчүн бакма баласынын аялын алса, өзүнүн келинин алып ал деген сөз болот. Өзгөчө мунафиктер, курайштер, яхудилер бүт баардыгы бул Мухаммад эмне кылды, өзүнүн келинин алып алды деген ушак таркатып, элдерди, мусулмандардын ортосунда фитне салыш коркунучу да турат. Экинчи тараптан бул турат, бир тарапынан Зайнаб энебиз турат. Анын тагдырыны балта чаппайлы, бул кор болуп кетпесин деген максатта пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ортодо ойлонуп калган учурда Аллах субханала таала ушул аяттарды түшүргөн. Ал учур аяттарда сен ушуга үйлөнөсүң, сен аны аласың, ал силердин бакма балаңар, силердин насабий балаңар эмес, насабий балаңар болуп калбайт, ошон үчүн сенин келиниң эмес, ал сен алсаң болот деген аят түшөт. Бул жерде ошол жахилият доорундагы бир расымды, туура эмес нерсени сындырыш үчүн Аллах субханала таала пайгамбарыбыз аркылуу ушул нерсени жокко чыгарган. Себеби пайгамбарыбыз кылбаса, башка адам үлгү болушу кыйыныраак. Ошон үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам үлгү катары өзү эмне кылып көрсөттү? Бала, бакма бала сенин балаң эмес, анын аялы сенин келиниң эмес, ошон үчүн аны менен нике кылса болот деген эмне кылды, өкүмдү Аллах субханала таала ушул аятта түшүргөн. Ушул жердеги башындагы аятты карасаңар: эч бир эркек, мусулман эркекке, мусулман аялга Аллах Таала, Алланын өкүмү, Расулу өкүм чыгарса, ал ошол өкүмдө алардын тандоо ыктыяры жок дейт, тандоо ыктыяры жок. Ал эми ким Аллах, Алланын Расулуна каршы чыкса, ал толук ачык адашты дейт. Алла, Алланын өкүмүнө эмне кылса, каршы чыкса, ал толук ачык адашты дейт. Ошон үчүн башында айткам, кайра айтам: Аллахтын өкүмү, пайгамбардын өкүмү бир нерсе. Аллахтын, пайгамбардын өкүмү келсе, баш ийишке туура келет, бизде ыктыяр жок. Албетте, кээде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам машвара катары кайрылган учурлар болгон, анда ыктыяры бар. Хадисти окуйсуңар, Бурайра разияллаху анху, Бурайра разияллаху анха бир сахабия аял. Биринчи эмне болот, кул болот, кийин азат болот. Ошондо азат болгондон кийин ыктыяр берилет. Анын күйөөсү Мугис деген болот. Ыктыярдын негизинде ыктыярды тандайт дагы, Мугис менен жашабайм дейт. Жашабайм дегенде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам деп ишара кылат: сен ушуга кайтып жашабайсыңбы эриң менен дегенде, ал аял сурайт, өтө аял акылдуу болот: «Я Расулалла, сиздин өкүмбү бул айткан сөзүңүз же машбарабы?» дегенде, машбара катары, кеңеш катары айтып атам дегенде, менин ыктыярым жок деген, мен Мугис менен жашагым келбейт деген, жашабаймын деген. Анан Мугис, бунун эмнеси, жолдошу көчөлөрдө ыйлай издейт эле. Бурайра, Бурайра деп ыйлайт эле, сакалдары суу болот эле. Бурайра карабайт эле аны. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат Аббаска: айтат, муну кара дейт, аялын жакшы көрөт, аялы муну карабайт деп Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айткан хадисте келет. Себеби ал жерде ал аял киши эмне кылган? Өз ыктыярын тандады. Ал жерде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын өкүмү эмне катары болгон? Кеңеш катары, машвара катары болгон. Ал эми бул жердеги болгон окуяда бул өкүм болгон, өкүмдү ыктыяры жок. Ошон үчүн өкүмдүн негизинде мажбур болуп ким? Зайнаб энебиз ошол Заидка турмушка чыккан. Мына ошону Алла Таала айтат: Алла, Алланын Расулу бир чечим чыгарса, эми мусулман эркекке, мусулман аялга тандоо ыктыяры жок. Ал эми ким Алланын, пайгамбардын өкүмүнө каршы чыкса, ал ачык адашты, ал гумурах болду деген аят. Андан кийинки аятта баягы окуяны айтып атат, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам менен Заиддин ортосунда окуя. Жана эстегин ушундай бир абалды, учурду айттың ушундай адамга: анамаллаху алейх, ага Алла Таала жакшылык кылган, ва анамта алейх, сен да жакшылык кылдың, амсик алейка заужак, аялыңды өзүң кармап тургун деп, ваттакилла, Алладан корккун деп, Аллах ашкере кыла турган нерсени сен жашыргың келди, адамдардан кооптоносуң, Алладан гана коркуш керек, Аллах коркууга татыктуу. Зейд ага талак бергенден кийин сага никелеп бердик. Эмнеге? Мусулмандарга өздөрүнүн бакма балдарынын аялын алса, эч бир күнөө эмес экендигини билдирип коюш үчүн. Эгер алар ага талак берсе, Алланын өкүмү сөзсүз ишке ашат деген аят. Бул ушинтип биринчи жашашат, жашап калгандан кийин анан ким экөө келишпей калып, Зайд ибн Хариса менен Зайнаб бинти Жахш разияллаху анха келишпей калгандан кийин ажырашканга туура келет. Ажырашкан учурда баягы айттык, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кээ бир вахийлердин негизинде өзү дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ошо Зайнаб энебиздин кыжаалат болбосун деп, муну эч ким албай калып калбасын деп, эмне кылды? Өзү алганга эмне кылат, ниет кыла баштайт. Ошол убактагы учурдагы аятта айтып атат: жана эстегин ушундай адамга сен айттың: анамаллаху алейх, ага Аллах Таала ниамат кылган, ага Аллах Таала чоң ниамат кылган. Зайд разияллаху анху Алла ниамат кылды, ошол кул болуп сатылып келип, мусулман болду. Мусулман болушу менен биргеликте пайгамбардын үйүндө тарбияланып көрдү. Пайгамбарыбыздын үй бүлөсүндө бир эмне болуп калды? Мүчө болуп калды. Пайгамбарыбыздын үйүндө тарбия көрдү. Алейх, сен да жакшылык кылдың дейт, үйүңө алып келип багып карадың. Сен эмне деп атат? Эми аялыңды өзүң кармагын, Алладан корккун деген сөздү Алла Таала айтып атат. Аллах ашкере кыла турган нерсени сен жашырдың деп атат, жашыргың келди деп атат. Эми Алла ашкере кыла турган нерсе ал Зайнаб сенин аялың болот деген сөз. Тагдырда Зайнаб энебиз пайгамбардын аялы. Ошону сен эмне кыл, ичиңде жашыргың келди дейт. Жашыргысы келген себеби, балдар, ошол мунафиктер, кафырлар, яхудилер Пайгамбар алейхисалам эмне кылды, өзүнүн келинини никесине алып алды деген сөз, жаман ушак сөздөр, фитна болбосун деген негизде Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам билдиргиси келбеди. Мүмкүн болушунча алыстатканга аракет кылды. Ушундай мен бир пайгамбар болсом, менин атымдан бир жаман сөз болбосун деп, Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам эмне кылды? Ушуну алыстаткысы келди. Ошону Алла Таала айтып атат. Түшүндүңөрбү? Аллах ашкере кыла турган нерсени силер эмне кылдыңар дейт? Жашыргың келди дейт. Адамдардан корктуң, кооптондуң деген сөз ошол. Адамдардан жаман сөз уккандан кооптондуң. Алла гана татыктуу коркууга, Алладан гана коркуш керек деген аят болуп атат. Зайд эми анын зарылчылыгы бүткөндөн кийин деген сөз. Бул сахаба, балдар, ушундай сахаба, Куранда бир гана ушул сахабанын аты келген. Карасаңар, Зайд деген сөздү Куранда Аллах айткан. Бир гана сахабанын аты аталган Куранда, ал ким? Зайд разияллаху анху. Бул дагы анамаллаху алейх, Алла берген ниамат. Абу Бакрдын атында келген эмес. Ишара кылат замирлер менен, бирок атын айтып бир гана аталган сахаба ким? Заид разияллаху анху. Бул хабаша, бул эмне болгон? Кул болгон. Кулду дагы Аллах субханала таала пайгамбардын үйүнө алып келип, кул эмес эле негизи, кул катары келди да, эмне кылды? Чоңойтуп, өстүрүп, ислам акыйкатын карагыла. Ошондой бир адамды, сатылып, кул болуп келген адамды Аллах субханала таала Куранда атын айтып атат. Бул дагы Заид разияллаху анхунун бир макамы, эч бир сахабага айтылган эмес. Кыяматка чейин бул аят окулат. Ушул сөз, Заид дегенди окуйсуңар, муну окубасаң, Куран толук болбойт. Ушундай адам бул. Ватар деген хажат деген сөз, бу жерде ажырашуу деген сөз. Заид аны менен ажырашкандан кийин, сага, сенин никеңе бердик деп атат. Кимди? Зайнаб энебизди сенин никеңе бердик. Эмне үчүн? Мусулмандардын ошо бакма баласын алып баккан бакма балдарынын келиндерин алса, күнөө эмес экендигини билдирип коюш үчүн Алла Таала ушундай кылдык дейт. Түшүндүңөрбү? Дегенден Зайнаб энебиз айтат эле, бүт пайгамбардын аялдарын топтогондо айтат эле да: «Силерди ата энеңер берген», — дейт эле. Айша энебизге, Умар разияллаху анху кызыга Хапсага, Айша энебизге, башкаларга «Атаңа берген», — дейт эле. «Никеңерди атаңар кылган», — дейт эле. «Менин никемди Аллах кыйган», — дейт эле. «Менин никемди Аллах кылган». Себеби Куранда Алла Таала деп атат. Бул дагы шараф. Ошентип аялдар бири бири менен эмне болот да, күндөштөр атаандашат. Ошол учурларда айтат эле: «Силерди ата энеңер никелеп берген, менин никемди ким? Аллах, жети кабат асмандан Алла Таала нике кыйган. Ортодогу сафир, элчи Жабырайыл болгон», — дейт эле. Жабырайыл болгон дейт эле. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга Алла Таала эмне кылды? Зайнаб энебизди никелеп берди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Зайнаб энебизди алганда 400 дирхам берген, 400 дирхам махр берген и кой союп той кылган. Себеби кадыр барктуу аял болгон үчүн, мунун кадыры бар. Буга чейин дагы өзүнүн напсыны сындырып, пайгамбар үчүн кул болгон балага тийип атат. Ошондой кадыр баркыны ордуна коюш үчүн Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам кайра эмне кылган? Аялдардын ичинде эң көп махр берип алган ким? Зайнаб энебиз болот. 400 дирхам махр. Себеби курайшия, өзүнүн жээни, немеси бар, кадыр барктуу аял болот. 400 дирхам. 400 дирхам дегени, өткөн сабакта айтканбыз, 200 дирхам 612 грамм болот күмүш, нисап бул. 400 дирхам 2 нисап деген сөз, 1 килограмм 200 грамм күмүш деген сөз. Ошончо эмне кылат? Махр берет. Анан той кылганда мал соет, кой соет. Анас разияллаху анху айтат: «Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын той, Зайнаб энебиздин тоюнда этке тоюп жегенбиз», — дейт. Башка тойлору болгон, тапканын алып келгиле деген, дасторкон жайган, бирөө курма алып келген, бирөө нан алып келген, бирөө дагы бирдеке, ошону жешкен. Ошо той болгон пайгамбарыбыздын доорунда. Бирок Зайнаб энебизге келгенде өзгөчө той кылган. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам эмне кылган? Тойго кой сойгон. Кой сойгондо Анас разияллаху анху айтат: «Тоюнда биз эмне кылдык? Этке тойдук», — деген. Жана 400 дирхам махр берген. Аягына чейин Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын аялы болгон. Түшүндүңөрбү? Ошону Куранда айтып атат Алла Таала: Ватар, аутар жамы, хажат деген сөз. Бул жерде никеден хажаты жок деген сөз, эми ажырашуу деген сөз. Түшүнүктүүбү? Ажырашкандан кийин сага аны нике кылып бердик. Аллахтын өкүмү аткарылат. Алла өкүм кылдыбы, ушу сенин аялың болот деди, болот. Аны эч ким четке кага албайт, аны эч ким инкар кыла албайт. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. Кийинки аятта Алла Таала айтып атат: пайгамбарга күнөө эмес дейт Алла фарз кылган нерседе. Алла фарз кылган нерседе пайгамбарга харадж, күнөө, айып эмес дейт. Яғни Аллах субханала таала тайын кылып айтты, ушуну аласың дедиби, эми алат. Ал пайгамбар үчүн айып эмес, ал пайгамбар үчүн күнөө эмес. Пайгамбар алейхисаламды неге бул өзүнүн бакма баласынын несини, аялын алып алды, келинин алып алды деп айып койгонго болбойт, айып тагганга болбойт. Күнөө эмес, себеби Аллахтын өкүмү. Алла ал десе алат, кой десе коет. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын бүт никеси вахий менен болгон, бир дагы вахийсиз болгон эмес. Баардыгын Аллах субханала таала вахий менен кылган. Айша энебиз айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам мага Жабраил алейхисалам эки жолу көрсөттү дейт түшүмдө. Эки жолу көрсөттү, бир чүпүрөк алып келди дейт, харирден болгон. Ачсам, сенин сүрөтүң экен деген пайгамбар. Эки жолу көрдүм, Алланын тараптан болсо, анда мен аялым болот дедим дейт. Ошон үчүн бүт баардыгы Алланын тараптан келген. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам өзүнүн тарапта үйлөнгөн эмес, Аллах субханала таала бул аялдарды тандап, пайгамбарыбызга берген аялдар. Түшүнүктүүбү? Ошонун бирөөсү ким? Зайнаба бинти Жахш, Зайнаб энебиз. Зайнаб энебизге анан журту түшүп, пайгамбарыбыз алганда, ошол баягы каршы чыккан агасы өзү Абдуллах ибн Жахш өзү нике кылат. Башында Заидке каршы чыккан разияллаху анхуга, кийин пайгамбарыбызга келгенде өзү эмне кылат? Никесин кыят. Анан пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 400 дирхам берип, эмне кылат? Зайнаб энебизди алат. Мына ошону Алла Таала айтып атат: «Ма кана алан набийи мин харажин фима фарадаллаху лах». Пайгамбарга Алла Таала бир нерсени айткан болсо, фарз кылган болсо, анда эч бир айып жок эми пайгамбар үчүн. Пайгамбар күнөөкөр эмес. Бул Аллахтын сүннөтү. Мурдагыларга дагы ушундай болуп кылынган, Аллахтын сүннөтү. Яғни бул жерде сүннөттөн мурат, жолдон мурат никах. Никелешүү мурдагылардын дагы баардыгынын жолу деп атат. Канча пайгамбар келген болсо, баардык пайгамбарлар никелешкен. Никелеп жашаган, аялы менен, бала чакасы менен жашаган. Шариятта никелешүү айып эмес. Шариятта нике кылуу күнөө эмес. Шариятта зына кылуу күнөө. Туура эмес иш кылуу күнөө. Ал эми нике бул пайгамбарлардын сүннөтү. Мына ушуну айтып атат: «Суннаталлахи филлазина халау мин кабл». Бул мурдагы өткөн баардык пайгамбарлардын сүннөтү деп. Бүт пайгамбарлардын баардыгы нике кылган. Балким, Дауд алейхисаламдын 100 аялы болгон. Яхудилер, еврейлер пайгамбарыбызга аял көп алган деп этираз кылат. Бирок Бани Исраил пайгамбарлары бирөөсү Дауд алейхисалам өзү канча? 100 аялы болгон. 100 аялы болгон. Аллах субханала таала пайгамбарларга көп аял берген. Алар ошолор менен жашап, аял менен кантип жашаш керек, кандай мамиле кылыш керек, ошол адеп ахлакты көрсөткөн, үйрөткөн. Ошон үчүн Алла Таала айтып атат: пайгамбар үчүн бул никелешүү бул күнөө эмес, айып эмес. Бул мурдагы пайгамбарлардын дагы Алланын тарафынан келген сүннөт жолу. Аллахтын иши бул тагдыры, тагдыр, магдур, чечилген деген сөз. Бул Алланын тарафынан чечилген тагдыр дейт. Бул Алланын тарафынан чечилген тагдыр. Ушуну алат деди, биринчи Зайдка алат, андан кийин пайгамбар алейхисалам алат деген Алланын тагдыры, тагдыр болду. Аллахтын чечими, тагдыры, ал чечилген тагдыр. Эми Аллах субханала таала пайгамбарларды мансабын айтып атат, аларды мактап атат. Ал пайгамбарлар кандай адамдар? Аллахтын рисаласын, Аллахтын динин, Алланын динини элдерге жеткизишет. Алар Аллахтын жиберген кабарыны, рисаласыны, динини элдерге жеткизет. Алладан гана коркот, башка эч кимден коркпойт. Түшүнүктүүбү? Алладан гана коркот, башка эч кимден коркпойт деди. Демек, пайгамбарлар эгер Аллахтын өкүмү болсо, мен уят болуп каламын, уялып каламын дебейт. Болду, ошол нерсени Алланын өкүмү экен деп аткарат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы өзү жашыргысы келди, алгысы келген жок. Бирок Аллахтын өкүмү, чечими экен дегенден кийин, алар эл эмне десе десин, ага караган жок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Алланын өкүмү экен деп Зайнаб энебизди алды. Мына ошону айтып атат: алар эмне кылышат? Аллахтын рисаласын, Аллахтын динини элдерге жеткизишет. Алладан гана коркушат, башка эч кимден коркпойт. Демек, дин жеткизүүдө Алланын пайгамбарлары Алладан башка эч кимден коркпостон, дин кандай болсо ошондой бурмалабай, тазалап бизге жеткизип берген. Кийинки муундун дагы, пайгамбардын мираскорлорунун дагы иши ошондой. Дин жеткизүүдө эмне кылыш керек? Дин кандай болсо, бурмалабай, жашырбай, катпай, болгон болгондой үммөткө жеткизиш керек. Бул мираскорлордун дагы милдети. Себеби бул дин аманат. Дин аманат. Дин бирөөдүн мүлкү эмес, бирөөдүн, ал ага кожоюн чыга албайт. Бул Аллахтын иши. Алла Тааланын өзү кимден кааласа, ошондон дин таркатат, ала берет. Динди бирөө бурмалаганга, катып койгонго, жашырып койгонго эч кимдин акысы жок. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Демек, Аллах жетерлик. Хасиб эсеп китеп деген бар. Эсеп китеп үчүн Аллах жетерлик деген сөз. Түшүндүңөрбү? Хасиб дагы кафа деген да мааниси бар. وكفى بالله حسيبا, кафа деген мааниси да бар. Себеби ал хасиб Аллахтын сыпаттарынын бирөөсү. Ал хасиб баягы хасби Аллаху ла илаха иллаху деген го. Аллах мага кафи, Аллах мага жетерлик деген сөз. Ошол маанада. وكفى بالله حسيبا, Аллах жетерлик деген сөз. Же болбосо Аллах эсеп китеп үчүн жетерлик. Яни элдер эсеп китеп кыла берет, ардеке дей берет, ага маани бербе, көңүл бурба. Чыныгы эсеп китепти ким кылат? Аллах субханала таала кылат деп атат. Чыныгы эсеп китепти Аллах астында бересиңер, жооп бересиңер деп Аллах субханала таала хасиба деген аят түшүрдү. Андан кийинки аятта Аллах субханала таала дагы эле ошол үстүдөгү баягы маселени кененирээк кылып баяндап, акыркы неме чечимди угузуп, Аллах субханала таала ушу менен баягы окуяны бүтүрүп атат. Ал аят: ма кана Мухаммадун аба ахадин мин rijalikum. Мухаммад алейхиссалам силердин бир дагы эркек, силердин араңардагы эркектердин бирин дагы атасы эмес. Валакин расулаллах ва хатаман набийин. Бирок ал Аллахтын расулу, пайгамбарлардын эң акыркысы. Ва кана Аллаху бикулли шейин алима. Аллах баардык нерсени билип туруучу деген аят. Бул акыркы аят. Мында Аллах субханала таала алдыңкы немени дагы рат кылып атат, ачык рат кылып атат. Ал рат кылуунун себеби баягы мусулмандарга дагы еврейлердин, мунафиктердин таасиринен пайгамбар өзүнүн баласын атып алып алды деген сөз шектенип, шектенген адамдар болуп калган. Ошолорго рат кылып, Алла таала алардын жүрөгүн тазалаш үчүн акырында айтып атат: ма кана Мухаммад аба ахадин мин rijalikum. Мухаммад алейхиссалам силердин араңардагы бир дагы эркектин атасы эмес деди. Демек, пайгамбарыбыз эмне, бир дагы эркектин атасы эмес дегенде Заид ибн Хариса чыгып кетти. Пайгамбар Заидтин да атасы эмес. Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын төрт уул, төрт кызы болгон. Балдары бүт баардыгы каблал булуг, балагат жашына жетиштен алдын эле вафат кылган, өтүп кеткен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам төрт кызы болгон, бир эле кызы калган, Фатима энебиз. Ал дагы 6 айдан кийин каза болгон. Түшүнүктүүбү? Ошон үчүн Алла таала айтып атат: Мухаммад алейхиссалам силердин бир дагы эркектин, силердин араңарда эркектин атасы эмес дегенде эмне кылды? Катуу рат кылды. Заидтин дагы, башканын да атасы эмес деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сегиз баласы болгон балдар. Жетөөсү Хадижа энебизден, бирөөсү гана Мария Кыптияда. Касым, Тайып, Тахир, Ибрахим. Төрт бала. Касым, Тайып, Тахир, Ибрахим. Ибрахим Мария Кыптия энебизден, калган үчөөбү кимден? Хадижа энебизден. Бирок булар баардыгы жаш кезинде каза болгон. Бул Алланын өзүнүн тагдыры. Андан кийин Расулуллахтын төрт кызы болгон. Зайнаб, Умму Кулсум, Рукия, Фатима. Үчөө тең пайгамбарыбыздын доорунда үч кызы каза болгон. Пайгамбарыбыздан кийин Фатима энебиз калган. Пайгамбарыбыздын урпагы Фатима энебиз таркалган. Хасан, Хусейн, башкалар таркаган. Фатима энебиз дагы пайгамбарыбыздан кийин 6 айдан кийин каза болгон. Разияллаху анху. Түшүнүктүүбү? Демек, пайгамбарыбыздын чоң балага жеткен балдары болгон эмес. Ошону Курани Керимде Алла таала айтып атат: ма кана Мухаммадун аба ахадин мин rijalikum. Мухаммад алейхиссалам силердин араңардагы бир дагы эркектин эмнеси эмес, атасы эмес. Валакин расулаллах ва хатаман наби. Эмне кылды? Инкар кылды. Инкар кылгандан кийин эмне болду? Валакин бул истидрак. Истидрак деген аркада бир шубха калса, ошол шубханы, шекти жоюп кетет. Себеби бул жерде пайгамбарыбыздын эркек баласы жок дегенде бул эмне болду? Пайгамбарыбыз бир аз кемситкендей болушу мүмкүн. Себеби адам баласы эркек адам аркылуу, балдар аркылуу насили калат. Туурабы? Пайгамбар эркек баласы болгон эмес экен деген бир шубха болушу мүмкүн. Ошону Аллах субханала таала жок кылып атат. Валакин расулаллах. Ал жөнөкөй инсан эмес, бул Аллахтын элчиси. Кандай элчи? Хатаман набийин, пайгамбарлардын эң акыркысы деп атат. Бул аятта эмне кылды? Ал Аллахтын элчиси дегенден билинди. Аллахтын элчиси жалпы үммөттүн баарынын атасы деген сөз. Түшүнүктүүбү? Жалпы үммөттүн баардыгы пайгамбарыбыздын руханий балдары. Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам жалпы үммөттүн неси? Руханий атасы. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын насылынан балдар каза болгону менен үммөттөгү баардык инсан эмне экен? Ал пайгамбар алейхисаламдын балдары, руханий балдары. Пайгамбарыбыздын аялдары уммахатул муминин, жалпы мусулмандардын энеси. Түшүнүктүүбү? Ошону Аллах субханала таала айтып атат: валакин расулаллах ва хатаман набийин. Бирок ал Аллахтын элчиси. Мухаммад алейхисалам Аллахтын элчиси, ал жөнөкөй зат эмес. Ва хатаман набийин, жана пайгамбарлардын эң акыркысы деди. Хатам, хатим, эки кыл ырбаят бар кураатта. Валакин расулаллах ва хатаман набийин, валакин расулаллах ва хатимун набийин. Хатим болсо акыркы деген маани болот. Хатам болсо бул жүздүк деген, баягы мөөр басып аткан эмне болот дейсиңер? Печать деген мааниде болот. Мөөр, печать. Бул Алланын элчиси жана пайгамбарлардын акыркы мөөрү деген сөз. Түшүндүңөрбү? Акыркы мөөрү деген эмне дегени? Пайгамбар, мисалы, кат жазсаң, баягы катты алып туруп конвертке саласың. Салгандан кийин печать басасың. Печать акырында басылат. Эми ичиндеги нерсе өзгөрбөйт деген сөз. Ал ачылбайт, өзгөрбөйт деген сөз. Пайгамбар алейхисалам акыркы пайгамбар дегени, мөөрү пайгамбарлардын дегени эмне дегени? Пайгамбарыбыз келди, акыркы жолу пайгамбар келди, эми эч пайгамбар келбейт деген сөз. Хатамен набийин деген сөздүн маанасы ошол. Пайгамбарлардын мөөрү, пайгамбарлык мөөр басылды, бүттү. Эми эч ким пайгамбар келбейт деген сөз бир маанасы. Экинчи маанасы, уламалар айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын пайгамбарлыгы биззат, калган пайгамбарлардыкы бил арз. Калган пайгамбарлардын пайгамбарлыгы бил арз, Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдыкы биззат дегени, пайгамбарыбыздыкы биззат, калган пайгамбарлар пайгамбар аркылуу пайгамбар болгон, алейхиссалам. Пайгамбар аркылуу пайгамбар болгон, бил васитатун наби саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбарыбыздын ортомчулугу менен пайгамбар болгон. Ошон үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хатаман набийин, пайгамбарлардын эң акыркысы. Бирок Курани Каримде карасаңар, эки сөз колдонду: расул, наби. Валакин расулаллах ва хатаман набийин. Экөө маанасы жакын жакын эле. Пайгамбар деген сөз расул да, наби. Бирок пайгамбарыбыз расул деп да айтты, хатаман набийин деп, наби деп айтты. Демек, экөөнүн айырма бар. Экөөнүн айырмасы эмне? Умум, хусус, мутлак. Ан-наби умум, расул хас. Кулл расул наби ва лейса билакс. Түшүндүңөрбү? Ар бир расул наби болот, бирок ар бир наби расул болбойт. Курани Каримде Аллах субханала таала расулаллах ва хатабан набийин деп ишара кылды. Пайгамбардан кийин расул эмес, наби да келбейт деп атат. Түшүнүп атасыңарбы? Пайгамбарыбыздан кийин расул эмес, эмне, наби да келбейт деп атат. Расул менен набидин айырмасы: расул бул Алланын тарафынан келген, жаңы шарият алып келген, китеби бар пайгамбар айтылат. Наби деген ага жаңы дин берилбейт, мурдагы эле динди улап кеткенде айтылат. Мисалы, Муса алейхисалам менен Харун алейхисалам экөө тең пайгамбар. Муса алейхисаламга Таурат берилди, Харун алейхисаламга берилген эмес, бирок ал да пайгамбар. Муса алейхисалам расул ва наби, Харун ан наби алейхисалам. Түшүндүңөрбү? Ошон үчүн пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне болду? Хатаман набийин вал мурсалин. Пайгамбарыбыздан кийин, саллаллаху алейхи вассаламдан кийин эмне келбейт? Расул да келбейт жаңы дин алып, и пайгамбарыбыздан кийин наби да келбейт. Түшүндүңөрбү? Буну хатму нубуват дейт. Ошон үчүн иман келтиргенде ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан расулуллах деп туруп, артынан пайгамбар келбейт дегенде этихат болуш керек. Акыркы пайгамбар, артынан пайгамбар келбейт деп этихат кылыш керек. Эгер ким ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммадан расулуллах десе, бирок пайгамбар келиши мүмкүн десе, мусулман эмес ал, мусулман эмес. Мисалы, бүгүнкү күндө Ахмадия деген жамаат бар, кадияни деп коет. Ахмадия жамааты, алар эмне дейт? Пайгамбардан кийин пайгамбар келиши мүмкүн дейт. Гулам Мырза Ахмадты пайгамбар дешип алган алар, алиязубилла. Пайгамбарыбыз акыркы пайгамбар, ла набия баъди, бас, пайгамбар келбейт, хатаман набийин. Эми ким пайгамбарыбызды акыркы пайгамбар деп ишенбесе, мусулман эмес ал. Пайгамбарыбыз доорунда эле жалганчылар чыккан пайгамбармын деп. Бирөөсү Мусайламат каззаб, экинчиси Асвад ал Анбаси. Ямандан чыккан. Булар пайгамбарыбыздын доорунда эле пайгамбар менен даба кылган. Мусайламат ал Каззаб мусулманмын дейт эле өзү. Намаз да окуйт эле. Азан айтканда «Ашхаду ан ла илаха иллаллах, ашхаду анна Мухаммад расулуллах» дейт эле. Бирок пайгамбарыбыз, сахабалар баары каззаб, жалганчы деген, мусулман эмес деген. Ошон үчүн бүгүнкү күндө кадиянилер дагы, ахмадилер дагы мусулманмын дейт, мусулман эмес ал. Мусулман болуш үчүн «Ашхаду анна Мухаммад расулуллах» кафи эмес. «Ашхаду анна Мухаммад расулуллах» дегенден кийин дагы эмне айтыш керек аларга? Айтыш керек, пайгамбар келбейт деп айтыш керек аларга. Алар кантип ишенбейт? Пайгамбар келбейт деген иман болсо, анан мусулман болот. Биз, кудайга шүгүр, «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммад расулуллах», андан кийин пайгамбар келбейт деп ишенебиз. Мына ушуну хатамун набиин деген маселе ушул. Курани Каримде Аллах субханала таала мына ушул окуянын аягында айтып атат: «Ма кана Мухаммадун аба ахадин мин rijalikum». Мухаммад алейхиссалам силердин бириңердин дагы неси эмес, бир да эркектин атасы эмес деди. Демек, пайгамбарыбыздын эркек балдары болгон эмес. Заид дагы разиаллаху анху пайгамбарыбыз баласы эмес. Курани Каримде Аллах субханала таала төрт жерде пайгамбарыбыздын атын атаган болгон, төрт жерде. Бирөөсү ушул жерде, бирөөсү Али Имранда, бирөөсү сүрөтү Мухаммадда, бирөөсү Фатх сүрөсүндө. Төрт жерде Аллах субханала таала «Мухаммад, Мухаммад» деп айткан. Калган бүт жерде Аллах субханала таала пайгамбардын лакабы менен, сыфаты менен кайрылган: «Я юхан наби», «Я юхар расул», «Сиражан мунира», «Даиян илаллахи биизни сиражан мунира» ила ахирихи. Пайгамбардын сыфаттары. Пайгамбардын сыфаттары канча десе, уламалар аябай көп айтышат. 99, 100, 1000ге чейин айткан сөздөр бар уламалардын. Расулуллах саллаллаху алейхи вассаламдын дагы сыфаты аябай көп. Себеби сыфаты көп, эң эмне, кадыр барктуу инсан, адамдардын ичиндеги эң чоң адамдардын мырзасы пайгамбарыбыз болгондон кийин сыфаты дагы аябай көп. Түшүнүктүүбү? Бир жолу Ахмад деп келет, төрт жолу Мухаммад деп келет. Калган баарында эмне деп айтылат? «Я юхан наби», «Я юхар расул», «Я юхан наби», «Я юхар расул». Түшүндүңөрбү? Ал дагы сураты Сафта келет го: «Яти мин баъди исмуху Ахмад». Иса алейхисаламдын кабылын айтканда «Яти мин баъди исмуху Ахмад» деген риwаят. Ошон үчүн пайгамбарыбыздын асыл аты Ахмад ва Мухаммад. Ахмад, Мухаммад экөө тең хамдтан алынган. Хамд деген мактоо, Мухаммад деген макталынган зат деген сөз. Алланы көп мактоочу деген зат, Алланы көп мактоо кылуучу зат. Ахмад, Мухаммад, Махмуд баардыгы бир маанадагы сөздөр. Демек, Аллах субханала таала пайгамбардын атын атап айтты: бул Мухаммад алейхисалам силердин бир дагы эркектин араңарда бир дагы эркектин атасы эмес, валакин расулаллах ва хатаман набийин. Ал пайгамбарлардын мөөрү, акырысы. Пайгамбардан кийин пайгамбар келбейт. Ал пайгамбардын эшигин жапты. Кандай пайгамбарлардын? Расул да келбейт, наби да келбейт, бүт баардыгыны эшигин жапты. Аллах субханала таала бүт баарын билүүчү зат деди. Аллах субханала таала бүт баарын билип туруучу зат. Демек, биз эмне дейбиз, айтабыз: Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам жалпы адамзатынын неси, үммөттүн атасы, аялдары уммахатул муминин. Пайгамбарыбыздын эркек баласы болгон эмес. Пайгамбар алып келген дин баардыгы хак. Пайгамбар алейхисалам акыркы пайгамбар. Пайгамбарыбыздан кийин эч бир пайгамбар келбейт. Кыяматка чейин пайгамбарыбыздын дини хак турат. Пайгамбарыбыз чыныгы пайгамбар деп ыйман келтиребиз. Ушу менен Аллах субханала таала эмне кылды? Бул окуяны бүтүрдү. Калганы иншалла кийинки сабакта. Субханакаллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля.